Арест руководителей народного парламента, возбуждение уголовного дела против них незаконно, потому что основанием для возбуждения уголовного дела и ареста лидеров народного парламента являлись телефонные разговоры между лидером парламента и некими посторонними людьми. Дело в том, что, основываясь на этих телефонных разговорах, нельзя возбуждать уголовные дела. Потому что, во-первых, не была определена идентичность речевых голосов, потому что мы ставим под большим сомнением о том, что лидеры народного парламента планировали государственный насильственный захват государственной власти и покушение на государственных служащих. Потому что в Кыргызстане нет лаборатории, которая определяет идентичность голосов и речевых голосов. Парламентом было уведомление мэрии города Бишкек о проведении мирного собрания 17 мая 2016 года. Муназы тиге бардык мирный тынч митинг өткөрсөңөр камайбыз деп азыр ошо бардык үркүтүп коркутуп атат. Дагы бир пикир айтып жүрөттөр эмнечи? Силердин артыңарда экс-президент Аскар Акаев турат, анан өзүңөрдүн лидерлер айткандай Россиянын жогорку кызматында иштеген генералдар, военныйлар турат депчи, эми колдойт бизди деп. Силердин артыңарда негизи эле ким турат? Мен айтып коёрум. Бул баягы лидерлер айткан сөздөрү. Мен айткан эмесмин. Акаев менен Бакиевди азыр байланыштырып атат. Мен өзүм жана айтсам, мен Бакиевдин убагында да Акаев убагында кызматта болгон эмесмин. Алар менен эч кандай байланышым жок. Тиги МВДнын балдары турушат, СМБнын балдары турушат, бардыгычы ошо тиги бир чыр-чыып кетсе экен деп булар күтүшүп атат буларчы. Азыр камайлык деп мага эскертүү берди. Камайбыз сизди депчи. Мага карабай мен келип силердин астыңардан айтып атам. Мына эмне дегенде мынагу тиги аким дагы Первомайский администрацияда айтып атат, эч кандай уруксат жок, аз бардыңарды камайбыз, алып кетебиз депчи. Ошо негизинде бийлик, азыркы бийлик ушу бардык аракет кылды. Лидерлерди камашты, тиги парламенттин мүчөлөрүн баарына суракта жүрөт бардыгы. Мен да жүрөм суракта мына. Кечээ саат 11:00 чейин кармашты, бүгүн азыр кой беришти. Ошо негизинде мен мага дагы тиги эскертүү берип мен айттым. Кечээ күнү сөз болгон. Мен убада бергем. Мен барыш керек деп мына силердин астыңардан келип атам. Кыргыздын чыгаан жигиттерин чыгарсын, камабасын, өздөрү уясын. Биздин балдарыбыз Россияга барышты, өзүбүздүн кум төрдө, өзүбүздүн алтыныбызда, өзүбүздүн сууда иштесин. Бизге шофердин башкарганын кереги жок. Бизге кыргыздын институтун бүтүп, академияны бүтүп, бизге башкарууну билген адам башкарсын. Мен болбойм, менин балам дагы болбойт. Каалабайт мында. Менин тууган ургум дагы каалабайт. Мынерге чыгаан жигит келсин. Түндүкпү, түштүкпү, Кытай, Америка дебейбиз. Биздин түндүк, түштүк, батыш чыгышыбыздан бир кыргыз келип отурсун да бизди башкарсын. Биз ошого баш ийебиз. Бир кыргыз чыгабы, ошону апарып тыга коет. Эмне өзүнүн балдарын тыкпайт алар? Мына Нармандын здоровьясы жоголду, Ташиевдин здоровьясы жок, Келбектин здоровьясы жоголду. Ана жерде Садыр Жапаровдун здоровьясы жок. Ким жооп берет аларга? А булар отурат нанды жеп алып чалкалашып, депутат болдук деп 120 машинаны минип алып. Бир айын жолу иштеген жок алар, иштебейт дагы кыргыз үчүн.